Баарыбызга Жерене булк этпегендек эле. Жеренеден жаралган асманы кең күн өмүр, ай ааламга таралган аба шоолан нур өмүр, жан жаныбар барына жайнаган жер шарына жан киргизген суу өмүр, баарысы жердин баласы, буларсыз жашоо кур өмүр. Туу чокуңдун ак мөңгүңө тунуп жаткан суу өмүр, туш тушуңда пактадай булут жаткан суу өмүр, туйлап башка булактар чыгып жаткан суу өмүр, турмушта бүт кыймылдар жылып жаткан суу өмүр, жан сергиткен таза аба жардамдашың суу өмүр, жан жаныбар жашоого арналгансың суу өмүр, жазда жайда күзүндө жапырт балкыйт сүргө карган жашың ой суу өмүр, адамзатка керектүү заттарың бар суу өмүр, ажалсызга себептүү жакканың бар суу өмүр, жарат болгон кайыптар жалагандан айыккана ал эмес таштарың бар суу өмүр. Ата баба барысында багып келген суу өмүр, ай ааламга жаркырап агып келген суу өмүр, аска таштың аралап жарып келген суу өмүр, асманда канаттууларга чабып берген суу өмүр, аңкаган чөл куртала канып келген суу өмүр, жээгиңе боз үйлөр жайлап келген суу өмүр, желеге кулун катарлап байлап келген суу өмүр, кымызындай кыргыздын кайнап келген суу өмүр, кызыл тасыл гүлдөрүң жайнап келген суу өмүр, кырчынбакта булбулдар сайрап келген суу өмүр, тегизиңен ак будай айдап келген суу өмүр, теккириңе кай бирин чардап келген суу өмүр. Күн ызыкта мөңгерип күпүлдөгөн суу өмүр, күткөн максат орундайт күчүң менен суу өмүр, күдөр тилек өзүңдөн үзүлбөгөн суу өмүр, күжүрмөндөр иштесе түшүнгенен суу өмүр, жаратылыш керемет жериң ичкен суу өмүр, жер үстүндө жашаган элиң ичкен суу өмүр, элден чыккан эчен бир кээни ичкен суу өмүр, эл бактына жаралган акылман улуу кемеңгер Ленин ичкен суу өмүр, өзү түзүп долбоорун электр ГЭСтин орнорун көрүп ичкен суу өмүр, техникага жан кирип темир ичкен суу өмүр, автомобиль трактор темин ичкен суу өмүр, аэроплан спутник абалаткан суу өмүр, ай жылдызды космоско аралаткан суу өмүр, ар бир кыймыл тирликке аралашкан суу өмүр, ааламга тынчтык досчулук самап аккан суу өмүр, ашып адыр булуңбуч тарап аккан суу өмүр, ушулардын баарына жарап аккан суу өмүр. Жерден чыккан кудуктун ачкычысың суу өмүр, жеп ичкен бүт даамдын таттуусуң суу өмүр, жүрөктүн кан тамыры такчысысың суу өмүр, жер үстүндө жашоонун бактысысың суу өмүр, кадырласаң ардактап жыргатасың суу өмүр, кампа толо кырмандан кырдатасың суу өмүр, халкыңдын ток курсагын ырдатасың ой суу өмүр, кара ниет жалкоону кууратасың суу өмүр, каарыңан алганды ыйлатасың суу өмүр, караңгыны күндүздөй нурдантасың суу өмүр, карыбай агып келесиң жылганчасың суу өмүр, кайрып калкың көл кылды бир канчасы суу өмүр. Суу менен өмүр жашарат, суу менен өңүң тазарат, баратсаң өтсөң суу бойлоп бактарак боюн жасанат, баардык оокат тирилик байкасаң суудан жасалат, кургакты суусуз жек көрчү кулкунга барып такалат, чындыгы жашоо суу менен, чымчык да суусуз жашабайт, казан да суусуз кайнабайт, казыр суусуз шардабайт, кургак чаңызык жерлерге кулпунуп күндөр жайнабайт, кубул түбүнүн таңшытып куу талга булбул сайрабайт, аскадан акса жаркырап, айлуу түндө шаркырап, күзгүдөй туптунуп күмүштөй болуп жалтырап, күйүтпөйт да чарчабайт, күнү түнү агат канчылап, күкүктөп кирген кесимде күүсүнөн адам калтырап, көрк берген шаар кыштака карачы күйгүзгөн нурдуу шамчырак. Суу карбай жерде. дам болбойт, суу жайган жерде чаң болбойт, сур булут калың оролуп, суук күн жаабай кар болбойт, сүзгүлөп кыян сел кирбей, сай жээгин урап жар болбойт, атырылып акпаса агыны суунун шар болбойт, адырдын чөбү болбосо аралап оттоп мал болбойт, ар түрлүү гүлдү сорбосо арыда таттуу бал болбойт, ааламда жашоо тирилик аккан суусуз жан болбойт. Чынарсыз бакта көрк болбойт, чыкпаса жалын өрт болбойт, жамгыр жаап суу жайбай, жайкалып өсөн чөп болбойт, аралап оттоп чөп жебей, арыктап малдан эт болбойт, татытып сууга көйлөбөй, талканды кургак жеп болбойт, тамшанткан түрлүү тамакка таза суу кошпой эч болбойт, имарат куруу жай салсаң, ылай кыш болбой бек болбойт, ынтымак эмгек бирикпей, ырыскы таалай кес болбойт, ышынчак жалкоо жумушу ылдам да болбойт, тез болбойт. Азыркы жыргал заманым каадасын нурлуу ажарына, калкым, карап турсаң, эй, көз тойбойт. Көл болсо жерде каз жыргайт, төркүлдөп жатса саз жыргайт, көнөктөп жамгыр куйганда көйкөлүп жашыл дак жыргайт, күн тийип көк муз эрисе, күпүлдөп эсен ташкындайт. Кыргызда укмуш жерлер бар, кымбаттап кары жаш сыйлайт, көрктүү соңкөл сар челек, көрбөсө кумар жасылбайт, күнгөй тескей гүл жайнап, күкүрттүн үнү басылбайт, күткөнүң бергел дегенсип, күл кайыр желге баш ыргайт, кайнап чыккан арашан кара шороң ак суунайт, кардыңа жаккан дары суу кабагың бүркөп аздырбайт, каалашынчаң иче бер, кара көңүл мас кылбайт, эчен түрлүү курортто эс алса кары жаш жыргайт. Ээ болгон мындай жерлерге эмгекчилерим бактыңдайт, тоолордун ичи керемет, толтура сырын жашырбайт, тотубуз сындуу кулпунуп, толук жайгесте жаркырайт, тумансыз тунук керимсел, туш туштан соккон атырдайт, оргуп чыккан таш жарык, тигиң Оштогу жалдаң апшырдайт, орноткон, курган эч ким жок, ойлонуп адам баштырмайт. Ааламдан эчен эл жер бар, агымы таза, сууга сар, тамчысын бекер сарп кылбайт. Таалайлы биздин ала тууба калкым тарыхын айтса, сөз сыйбайт. Суулардын нечен түрү бар, суктангандарын билип ал, адырдан аккан булактын акындай шаңдуу үнү бар, аркырап кээ бир чоң суунун атан төң акчы суру бар, жайлоонун суусу көк ташка, жакалай чыккан чөп башка, жайылса малдар шиберге, жамбаштайт койчу көк ташта, таза суу жутсаң жан сергийт, таңдайың катсаң аптапта, түштүктөй шербет суу менен түшүмдүү болот аппакта, түшүнгөн жанга суу байлык, түбөлүк жетет максатка. Илгери суулар пайдасыздан, иштете албай айласыз, үйүрдөй кара көк болуп, таңирим деп аккан сайдасыз, өйүстөн элдер катташпай, өлөрүн билип аттаспай, өгүздөй таштар калдырап, өйдөдөн ылдый топташтай, көпүрө куруп саланбай, көрүшүп колдор ала албай, көкөрө учуп каттачы, көрүшкөн менен жагалмай, күлчөрө кечкен Үргөнчтүн күлсүнөн адамды аялбай, карт нарын баштап көп дайра, канча жыл акты бааланбай, кара чиңемиң эл күчүн, каратып аңтаң жер жүзүн, көпүрө кестер курушуп, көрктөнтүп койгон белгисин. Эң баш суулар эми жок, эл күчүнө багынбас, эселден суунун аты улук, эмесе керек кадырлаш, суу түгөнүп күн бүтсө деген сөз бар, жаңылбас, бир кап алтын бир тамчы сууга болот айырбаш, билели суунун кадырын, бүт дүйнө сыйлайт агымын, биз эмес, ата бабалар бийиктеп айткан тарыгын, электр куруп кубаттуу эл жерге берди жарыгын, каналдын салып канчасын калтырдың эскиң арыгын, көңүлдү шаңдап эргитип, көлүмдөн айдап кайыгын, кайырмак салып жээктеп, кармасаң кызык балыгын, биз эмес, бакада чарда ойношот, барыктап суунун балыгын, канча күн айтсам түгөнбөйт кадырын суунун байлыгын. Жеримден суулар көбүргөндө, жемиштер бышып төгүлгөн, макмалдуу жайлоо төрүмген, малдарың оонап семирген, мактаса мактоо жарашкан, маанилүү ысык көлүм кең, дүйнөнүн булуң бурчунан көп элдер келип чөмүлгөн, ден соолук чыңап, ал жашарып, кайтышкан жыргап көлүмдөн, ызып көл суунун энеси, ырыска балкып денеси, балдарын ташып үстүнө, барата түсүп кемеси, барыктап сууну сыйлайлы, баарыңа айтам кеңешти. Түбөлүк. Күндөлүк жашоо суу байлык, түбүнүн жанга керектүү, атактуу көлүм баштагы. Эми айтылсын башка жактары: ондогон жаңы көлдөрдүн орнотуп, элим таштады. Ордуган кочкор чоң суусун орто токой сактады. Саймадай кооз түрлөнтөт Сары Өзөн чүйгөн акканы. Таластын аяк жагында таанышат элим капканы. Капканын ичи толтура калкылдап суунун жатканы. Канатташ казак элинин кызылча түрлүү эгинин канча бир жерин бакканы. Токтогул ГЭСи белгилүү, тоо койнунда шаар орноп, Илиштин шамын жакканы. Иштеген мындан өлкөмдүн эмгектин баатыр алыптары. Күрпсай Камбар атанын кабарың элде макталуу. Атактуу ГЭСтин суулары Ат Башы, Нарын баш жагы, Ак Бура суусун байлашып, аңтарып зоолор асканы. Оштогу Бапан жаңы көлү, элим орнотуп жаңы жатканы. Каккандай согуп жүрөгүңө алгачкы өмүр мүрөгү. Каргалың түшсө мөңгерип, капчыгай толоң үйөрү. Каптасаң айдоо талааны, калбастан чыгат түгөлү. Кол арык жасап, суу байлап, көр болсоң элдер илгери. Азыр биз өсүп жетилдик. Каналдын канча түрлөрү, кашкасы акса жылгадан, кадырлап элим сыйлаган. Калкымда түрлүү жандар көп, кара мээт бир наадан. Күлдүү журт сыйынып таанышкан, күмүштөй сууну булгаган. Жоосуну курган мындайды жолотпос керек бир кадам. Көп элдер көлгө тамшанат, көрсөм деп абдан зар самап. Көңдөй баштай көпкөндөр көл жээке баарын алып барат. Көтөрүп ичип, бошотуп, шишесин чагат талкалап. Байкабай басса жаш балдар, буттарын тилет канталап. Баатырлык жумуш кылгансып, анан басышат кызыл чалкалап. Баркына суунун жетпесең, булар барбасын көлгө кайталап. Суу бойлоп көңүл ачкандар, сурарым сенден, жаш балдар. Саймадай гүлдүн аралап, салкындай ойноп баскандар, суктанткан жаратылышка суук кол салып жаткан бар. Тоюшуп алып арака, торпок баш кээ бир мастар бар. Токоюн кыркып, күйгүзүп, тонналап арак кийип ичип, топостой болуп жаткандар. Өчүрбөй чогун ташташып, өрттөнүп кырчын жашталдар. Өпкөсү жоон көккөндөр, өтө ашынып кеткендер. Ушундай өлкөгө, элге жаттар бар. Аскергенсип ал кылып, агымын суунун чаң кылып, балыгын сусун алышка, башына дары салдырып, атасын өчү барчылап, аман жардырып, айбанда мындай иш кылбайт адашып жүргөн каңгырып. Акмактын ишин көргөн жан атышат ичин кайгырып. Жериң сенин бир балык, жээгинде жатса миң балык. Суга лактык жарабайт, суу байлыгын сыйлайлык. Сулуулук жаратылышка суук колду сунбайлык. Жалтырап аккан тунук суу, жаш келиндер угуп тур, жалаяк кирди жуубайлык. Этектен элдер суу четеси жоктук кылбайлык. Кыргыздын жерин карачы, кыркалай толуу саласы, капчыгай толо суулары, катары менен саначы. Каркырага канатташ сары жаз суусу канаттуу, сан жеткис байлык жаратчу. Табалап агып, аралап, саймалак күндөй тарапты. Курбака жылан жаткан жер, кулкуну куурап каткан жер. Куюлса сары жаз суусу, кулкусу мачат катмар жер. Босоргон жерлер көп болот, болжолсуз байлык көп болот. Каркыга жаздын суулары, таштын үстү чөп болот. Тамыры жерге жайылып, талдарак өсүп тез болот. Табийкы жаратылышкаңа элим таң калып карап көстөдү. Сары жаз суусу жаңыдан, сапаты күчтүү абыдан. Тосмо көл болот бир канча тоолордон бөгөп салынган. Токтолбой агып, бир жагы толкуган көлгө кайрылган. Тоо суусу келип кошулса, көгүлтүр көлүм жаңырган. Көбөйбөйт да өксөрбөйт, көбөй менен өскөрбөйт. Ушул бир калыптагыдан илимдүүлөр изилдеп, бул иш жүзүнөн табылган. Ким унутпасун өткөнчө, туугандар, турмушта керек төрт нерсе: аба, нурдун, суу, өмүр, аларсыз болбойт эч нерсе. Адамдын тулку денеси 90дан канча процент суудан турат текшерсе. Андыктан сууну баптайлы ал күчүбүз жеткенче. Аккан суунун байлыгын айта берсе көп нерсе. Ал эмес Чолпон менен Марска тең, эгерде сууну жеткирсе, жайкалып, гүлдөп, кулпунуп, анда жашоо болмок өткөрсө.